Ассалому алейкум, достор, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге барыңыздар сүйгөн, барыңыздар каалаган, барыңыздар издеп жүргөн Фуркаттагы Алиханов көчөсүнөн 5 соток жер жөнүндө маалымат берген атайын видеосъемка кылганы келип калдым. Ээсинин номери экранда жазылуу. Фуркат круговойдон Мады жака 500 метр жүрүп, оң жакты карасаңыздар, Алиханов көчөсү. Кирип, түз жүрүп келе бересиздер. Асфальт көчө мененчи. Могул жер бош орундук да, бул жерчи. Бул жерге, Кудай буюрса, мектеп менен садик түшөт мамлекеттикке. Эске алып коюңуздар. И ушул жерден эле мына магазин бар экен. Ушул жерден эле оңго бурулсаңыздар, мына эки адам турат мына жакта. Ошонун жанында сатыла турган 5 соток жерибиз жайгашкан. Жүрүңүздөр. 5 соток жерди көргөзүп берейин. Достор, сатыла турган жерге дагы келип калдым. Бул ошондо Алиханов көчөсү, толугу менен асфальт болунган көчөлөрдүн бири. Карасаңыздар, өтө сонун болуп калыптыр. Чаңыбайт, вызылдаган бойдон кирип келе бересиздер машинаңыздар мененчи. Мына үй турат, бул үйдүн арты мектеп менен садиктин местасы ошол жерчи. Кудай буюрса, мектеп менен садикке балдарыңыздар пешком барып келет. Ушул жерден эле мына бул көчө мындай бурулуп туруп дальше кетет. Сиздер ал жака бурулбайсыздар дагы, мына оң жакта карасаңыздар, сатыла турган жерди көрө аласыздар. Мына мен турган тарабыдагы көчө мындай кадимкидей эле кирип келе бересиздер. А негизги көчө, о, балдар турат, жаш балдар. Ошол жак. Асфальт көчө. Түшүндүңүздөрбү? Сквозной да, эки жагы тең көчө болуп калат экен мындай айткандачы. Эми узун туураларын түшүндүрөйүн. Таза 5 соток. 5 соток болгондо, мына бул жагы 20 метр болот. Ичкериге, о, көчө боюна чейин 25 метр болот. Ушул сиздер көрүп жаткан 5 соток жер сатылат. Эми жер өзү мындай караганда тегиз эле. Мындан дагы тегиздеп алса болот. Кошуналар сыяктуу общий сүрдүрүп, сплошной тегиз кылып туруп, үйдү мощный кылып салсаңыздар дагы болот, албетте эле. Эми ал жагы өзүңүздөрдөн. Просто мына катар катар кошунаңыздарды карасаңыздар, алар деле сплошной тегиздетип алып туруп үйдү салган. Ошондо жаш чыгат жер тегиз болупчу. Коммуникация боюнча айта турган болсок, жолдор асфальт. Свет бар. Прожекторлорду көрдүңүздөр. Орнотулган, освещение жакшы эле. Суу дагы бар. Тынч. Мына карасаңыздар, эч кандай бир ызы чуу жок. Шаарга деле жакын, Алиханов көчөнү билгендер бар. 15 мүнөттө шаарга жөн эле кирип барасыздар да. Так, менимче, түшүндүрө алдым окшойт. Бул жагы 20 метр болуп атат. Ичкериге 25 метр. Кызыл китеби бар, азыр көрүп тааныштым. Турак жай, үй салып, фундамент куюп жашаган. Эч кандай бак же бир жашыл зона эмес. Жер алган адам утулбайт. Азыр жерлерди көрүп атасыздар, өтө эле страшно эле кымбаттап атат. Андыктан азыр деле кеч эмес да алганыча. Ээсинин номерин жаздым, өзү менен сүйлөшөсүздөр. Баасы 45 миң доллар. Анан жакшы кеми бар. Жөндөн жөн рекламага берген жок, сата турган ою бар. Балким, 42ге берет, балким, 40ка берет. Эми ал жагын сүйлөшүп аласыздар. Аракетти кылып, ушундай сонун жерди алып коюшуңуздарга тилектешмин. Мына. Көрдүңүздөрбү? Сонун жер экен, а?